Энсиреген бензин коюучу жайлар ал арада күйүүчү майы түгөнүп, унаасын кантип от алдырам деп ойлонгон айдоочулар. Мындай абал учурда Казакстанда жаралып жатат. Коңшу мамлекет күйүүчү майлоочу майларга чектөө киргизип, тек гана талон менен бензин сатуу чечимин кабыл алды. Басы болсо 200-250 теңгени чапчыды. Дүйнө жүзүндө мунай өндүрүүнүн көлөмү боюнча 17-чи орунда турган Казакстанда 2 жылдан бери нефт тартыштыгы жаралууда. За наличку не дают, только говорит по талонам. Это уже реально крик души. Живем в Казахстане, где нефти валом. Самим же казахам не продают солярку. Говорят только по талонам. Деген менен Казакстандагы кырдаал Кыргызстанга эч кандай таасир эсерин тийгизбейт дешет эксперттер. Өкмөт аралык макулдашууга ылайык өлкө Орусиядан бажы төлөмдөрүсүз күйүүчү майлоочу майды импорттоп келүүдө. Башкача айтканда Кыргызстан үчүн жеңилдетилген баа каралган. Демек Орусиянын заводдору мунайды өлкөгө бирдиктүү баада сатууда. Биринчи себеби жана бизде Казакстанга да салыштырганда арзан болуп атканы, Россияга салыштырганда арзан болуп атканы, биз жанагы Россия менен тиги как будто Россиянын региондой болуп ошол баа менен алып келип атабыз да. Килерде 90%ге жакынын ошо Россиядан тартып атабыз да. Бул ошо эң башкысы ошо болот да. Россия болсо тиги ОПЕК менен эметишип, биз азыр тиги эми ОПЕК дагы жанагы эмени пока эме нефтини касбай коюп отурабыз, ушул режимде азырынча тиги дүйнөлүк бааны кармайбыз деп ошентип атышат Россия. Кыргызстан импорттон көз каранды өлкөлөрдүн катарын толуктаганы менен нефти трейдерлер баа саясатын туруктуу кармоо аракетин көрүүдө. В принципе, у нас совершенно другая ситуация. Мы из Казахстана не импортируем, говорит. Биздин өлкөдө абал башка. Биз Казакстандын күйүүчү, майлоочу майларын импорттобойбуз. Себеби бизде Орусиядан кепилденген негизги бензин алып келинет. Эгерде Казакстан Орусиядан бензинди импорттой турган болсо дагы, баага таасирин тийгизбейт. Андыктан тынчсыздануунун кажети жок. Учурда жергиликтүү нефти трейдерлердин сунушунун негизинде өкмөт Орусия тарап менен индикативдик балансты тууралоо боюнча сүйлөшүү жүргүзүп жатат. Ага ылайык импорттун көлөмү көбөйүшү ыктымал. Дизелдик отун 65 000 тоннага, ал эми бензин 70 000 тоннага. Эгерде жыл башында Орусиядагы заводдордо бензиндин дүң баасы 130%га жогорласа, жергиликтүү май куюучу жайларда болгону 50%га өскөн. Күйүүчү жана майлоочу майлардын баасы дароо көтөрүлбөйт. Себеби компаниялар мунай заттардын көлөмүн 2-3 ай ашык кору менен даярдашат. Белгилей кетсек, мунай продуктылардын баасы дүйнөлүк экономиканын акырындык менен калыбына келишинен кийин өсүүдө. Учурда дүйнө боюнча бензиндин баасы орточо эсеп менен 1 доллар 20 цент же 105 сом деп эсептелүүдө. Салават Эргетаева, Чыңгыз Токторбек уулу, ЛТР, Бишкек.